Саламатсыздар, урматтуу Говорит ФМ Алмат агенттигинин телекөрүүчүлөрдү. Эфирде Life Path Show программасы. Ал эми бүгүн биздин студияда сыйлуу конок бар. Алгач студиядагы конок менен тааныштырып өтөйүн сиздерди. Маданияттын мыкты кызматкери, эстрада ырчысы Акбар Сүйүнбаев аке. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле сизди ошол Рамазан айы менен куттуктайбыз. Бизде ошо социалдык тармактардан көрүп жүрөбүз. Акыркы маалыматтарыңыз менен таанышып чыктык. Анан Рамазан айына карата Жарамазан аттуу концерт уюштурган турбайсыздар. Ошол туурасында айтып берсеңиз, кандай өттү? Кайсыл жактарга бардыңыздар дегендей? Биз Нарын жергесинде болдук. Ал жакта ошол негизги максатыбыз деле ошол эме болчу. Тоолуу айылдарга, концерт барбаган жактарга барып келели Рамазан айында, колубуз бош. Анан өзүм дагы балдарды, кыздарды тарбиялап аткам, таланттуу. Алар дагы ошо аккордеон, комус менен негизги ошо максаты ушу колорит жаатында кеткен балдар, кыздар болчу. Анан ошол негизги багытыбыз эле ошол тоолуу жерлерге барып, ошол эле убакта ошол балдар менен тыгыз байланышта, ошол эле убакта алар дагы сынап, кандай чыдай алабы ушул чыгармачылыктын баягы оош кыйышына, чыдай албайбы, суукту көтөрө алабы, көтөрө албайбы деп алып жүрдүм. Кудайга шүгүр, жакшы, баардыгыбыз жакшы барып келдик. Концерттерибиз дагы жакшы болуп атты. Жарамазанда ошол айылдын элдери менен баарыбыз чогуу айтып аттык. Башында тартынып атышты, бирок бир эки жолудан айткандан кийин көнүшүп, кыйкырып, өкүрүп, ырдашып, буктарын чыгарышып, анан Жарамазан айтып алгандан кийин бир гана Жарамазан эмес, ошол биз менен чогуу билген ырларды аккордеон коштоосунда Асанкалый, Рыспайлардын ырларындагы биз чертип берип аттык, кыйкырып залдагылар ырдап атышты да. Түшүнүктүү. Ушундай концерт тартылып келди. Бул идея негизи кимге таандык? Эми бул идея негизги жөн эле концерт коебуз дегенбиз. Баягы сахнада бул деп алып баруучу менен эле чогуу барып коебуз дегенбиз. Бирок ошол Рамазан айына туш келип калгандыгына байланыштуу жөн эле концерт кое бериш болбойт экен деп, анан ошо башында эле баягы бизде сыр кылып, мындан кийин бул чыгат, мындан кийин бул чыгат деп ушундай катат эмеспиз ырчыларыбызды. Анан тескерисинче мунусунда баарыбыз чогуу сахнага чыгып алып, эң биринчи ошо бири бирибизди тааныштырып алып, мына бүгүн силерге ушулар ырдайт деп, анан башында Жарамазан менен башталып, андан кийин анан алгачкы күндө эле ушул ойго келип кетти. Түшүнүктүү. Деги эле чыгармачылыгыңыздарда кандай өзгөрүүлөр болуп атат, кандай жаңылыктарыңыз бар? Клип тартып атасыздарбы, жаңырдын үстүндө иштеп атасыздарбы? Ошол туурасында айтып берсеңиз. Чыгармачылыкта аябай деле мындай бум деген деле жаңылыгыбыз жок. Эл катары баягы ыр жаздыруу менен алекпиз. Жакында эле мен бүгүн туулган күнүңүз апа деген ыр жаздыргам, ошонун клибин тарттырдым. Ал клибим болсо Агыргөө сети командасы тартып берди. Алардын дагы алгачкы клипке болгон эмгектери болду. Жакшы эмгек сиңирген артисттер тартылды. Жалаң актер, актрисалар күчтүү, ушундайлар тартылып, буюрса ушул бир он чакты күндүн арасында чыгып калат деген чыгары болот. Кечээ жакында эле мынакей кыргызстандыктар 19 май күнү энелер күнү майрамдашты. Социалдык тармактан да баардык ырчылар, шоп чөйрөсүндөгүлөр апаларын куттуктап киргизип атышты. Сиз апаңызды кантип куттуктадыңыз? Мен апамдын жанында болдум биринчиден. Анан бизде ошо өзүбүздүн жергебизде ошол майрам күнү белгиленгенге чейин эрте белгиленди. Ошо эрте белгиленгенден баштап жанында болуп жүрдүм. Иш чаралар болду, ал иш чараларга алып бардым, сүрөткө түштүк, мороженое алып бердим дегендей. Анан кайра ошол үйгө майрамдык маанайды көтөрө турган азык түлүктөрдү алып келип алып, анан үйдө коңшу колоңдорду чакырып алып, оозун ачырып ушундай кылып өткөздүм. Жакшы. Негизи эле бул шоу чөйрөсүндө жүргөндөн кийин сиздин мындай мүнөзүңүз, өзүңүздү алып жүрүүңүз, мындай бир аскер адамына же болбосо мындай спортчу боло тургандай бир мүнөзүңүз бар да. Анан кийин бул негизи эле чыгармачылыкка, чыгармачылыкты кантип тандап калдыңыз, эмне түрткү болду ушул чыгармачылыкка келгениңизге, ошону билели дедик эле да. Рахмат. Негизи атам дагы ушинтип айтып калчу, менден улуу агам бар, бою кичинекей, менден татынакай, анан менден жылдыздуу, анан менден дагы катуу ырдайт да. Бирок ал физкультурный академияны бүтүп калды.
Мен болсо искусство университетин бүтүп калдым. Экоосту мындай турсак, тескерисинче менден ушул сүрдөнүшөт дагы байкемди көп талатып беришпейт. Анан атам да айтып калчы, эки мурдун ордуна алмашып калган депчи. Анан бул жан дүйнө деген кесипти тандабайт экен да. Же мен бала кезимен эле ырдайм. Бирок кыялымда деле ошол сиз айткандай спортсмен болом дечимин. Ал жагында көрдүм, бокска катышып көрдүм, эки жолу башка жегенден кийин кой дедим. Военный жакка барам дедим. Ал жактын тартиптери күчтүү болгон соң, анысына дагы чыдаш дагы өзүнчө бир эрк керек экен. Анан Кудайдын буругу менен ушул чыгармачыл жаатына эле ушул чыдам кайрак болуп калдык. Эми чыгармачыл жол деле жеңил жол эмес, бирок ошентсе дагы ушул жакка болуп кеттик. Түшүнүктүү. Анан мынакей бул 2006 жылдарга мисалы ошол сиздер шоу чөйрөсүнө жаңы бир дүбүрдү алып келдиңиздер да. Ошол эле катарда сиз, Султан Садыралиев байкебиз, Мербек Иманбеков байкелерибиз, анан ошол учурдагы 2006 жылкы да концерттердин аншлаг менен өтүшүн, анан сизде сурагым келип турат азыр. Ошол концерт менен азыркы концерттин айырмасы барбы? Жана ошондой эле ошол учурда аншлаг менен өткөн концерттерди азыр сагынасыздарбы? Сөзсүз сагынасың да. Ал кезде эми таза болчу да, көрөрмандар дагы таза болчу. Биз дагы таза элек. Анан көрөрмандардын кабыл алуусу азыркы убакта көрөрмандардын талабы күчтүү да, ырчылар болгон талабы күчтүү. Анан биздин маалда ошол биз чыгып, кыйкырып, ырдаганыбызга эле сүйүнүп колча отурушчу. Кичинекей баягы азыр колубузда чоң телефондор болсо деле мындай тарткым келбейт го. Ал кезде кандай мүмкүнчүлүк болсо, ал мүмкүнчүлүктү колдон чыгарыш эмес да. Анан айырмасы сөзсүз түрдө бар. Ырчылардын дагы айырмасы бар. Ал кезде чыккан ырчылар жан дүйнөсүнөн чыккан чыгармалар менен чыккан. Баягы өздөрүнүн ырлары менен, эч ким уга элек ырлары менен чыгышкан. Мүмкүн ошондондур. Көрөрмандар дагы жакшы кабыл алчу да. Анан азыр деле бир эки концерттерди көрүп калып атабыз. Бирок тандап келип атышат. Мурда тандач эмес. Мисалы үчүн мурда башыбызды салонго кирип жуудуруп, жазатып чыккан болсок, ошол жазалган прическа менен 3 концертке катышып койчубуз. Жуубай, туруп кайра оңдоп, кайра катышып кое берчүбүз да. Ошондо деле элдер келе берчү. Мисалы үчүн Урмат Хусенов концерт кое турган болсо, биз конок, анын эртеси күнү Темир Назаров концерт койсо, биз конок. Анан биз концерт койсок, алар конок боло эле ушинтип бири бирибиздикинде күнүг эле жүрө берчүбүз. Бирок ошол эле элдер келе берчү да. Анан азыр болсо тандайт, ошол эле убакта талабы да күчтүүрөөк. Анан жакынкы күндөрү концерт бере турган оюңуз барбы? Же анан акыркы концертиңиз качан бердиңиз эле жеке концертти? Эсиңиздеби? Өзү мен жеке концертти бир эле жолу бергем. Жалгыз 2007 жылы бергем. Анда дагы абдан жакшы концерт болгон. Сиз айткандай азыркы концерттерге салыштырмалуу аншлаг деп айтса болот. Андан кийин мен, Султан, Мирбек үчөөбүз 2016 жылы сахнада 10 жыл деген концерт бердик. Анда дагы жаңы жылдын алгачкы күнү болчу. Элдердин бир 70% келди. Жакшы болду. Негизи ошол кездерде өзүм жеке концерт коем деп пландап жүргөм. Бирок ошол үчөөбүз берип калгандыгына байланыштуу бере албай калдым. Буюрса, бирок чыгармачылык кече берсемби деген оюм бар. Мен ырдагандан тышкары дагы ырларды жазып жүрөм. Ырчы кесиптештерим, досторум, эжелерим ырдашат. Ошолордун баарын башын бириктирип бир концерт берип коеюн деген оюм бар. Жакшы. Андан тышкары ошол жаңы ошол шоу, мисалы Акбар Сүйүнбаев бүгүнкү күнгө чейин мисалы кандай шоу чөйрөсүнө аралашканда кандай кыйынчылыктарды көргөн? Ийгиликке жетиш деле оңой эмес да, мисалычы. Анан ушул шоу чөйрөсүнө келген жолуңузду, келген күнүңүздү эске салсак. Чындыгында жеңил болгон жок. Ортодон биз 2006 жылдары чыкканда продюсери жок чыкканбыз. Анан мен досторумдун баардыгы продюсерлер менен иштеп кеткенге туура келип калды дагы. Анан мен деле иштешип көрдүм, бирок бир айдан, эки айдан ашыккан жокпуз. Себеп жылдыздарыбыз келишпей калып атты, ойлорубуз келишпей калып атты. Ошол менен иштешпейм деп чечтим. Анан 2 жылдан кийин ошол баардык теле радиолорго бизге
мындайча айтканда крест деп коюп койду, то есть ырларды жаздырып алып барсаң албайт. Эмнеге андай крестти? Биз нордусту алмаштыруу максатында, биз нордусту башка жаңы акчалуу адамдар менен толтуруштун максатында биз бул саатыбызды чыгарып алдык да, анан оңой менен акча бербейт элек. Негизи эле биз ошол мындай бир башка чырак заманда чыгып алдык, акча алыш беришпеген заманда. А ошол кезде продюсерлер менен жаңы чыгып аткан ырчылардын ортосунда бир келишим болуп калды окшойт. Акча алып, анан жылдыз кылып чыгаруу. Ал ошол менен биздин ордубузду башкалар менен толтуруу максатында бизди чекеге түрткөнгө аракет кылды. Аны деле сабырдуулук менен кабыл алдык. Чөгүп кеткен жокпуз. Бирок бир минус жери бул жаңы ыр жаздырсаң, ошол радиого албайт, жаңы клип тарттырсаң телевиденияга албайт. Андан көрө жаздырбай эле коюш керек, тарттырбай эле коюш керек деген ой менен Кыргызстанды кыдырып концертибизди коюп, өзүбүздүн атыбыз менен жүрө бердик. Кудай кут кылсын деп. Анан ар ким өзүбүздүн ордубузду таптык окшойт. Кайра азыркы убакта эми баардык эле жерде жашыл свет. Өзүбүз барсак сүйлөшө алабыз өзүбүздүн тилде. Эми азыр теле радиого баш ийбей калган заман. Азыр өзүңүздөр билгендей социалдык тармактардын заманы, ошондуктан азыр бирөөгө муктаж боло турган заман эмес. Түшүнүктүү. Ушул ырчылыктан тышкары дагы кошумча каражат тапкан булагыңыз барбы? Эмне менен алектенесиз? Же ушул ырчылык жаатында эле? Негизги алектенгенибиз ушул жак эле, чыгармачылык эле. Андан тышкары жана айтып өткөндөй ыр жазам, анан жада болуп калабыз көбүнчө. Андан тышкары коомдук иштерде иштерди алып жүрөбүз, кайрымдуулук иштерди жасап жүрөбүз. Эки коомдук жерге ушул мүчө болуп катталып алганбыз. Ал жерде ошол бирөөсү саясий тармагында, бирөөсү кайрымдуулук тармагында. Анан ошол биз ишенген дагы жаштар бар. Биздин келечекти ойлойт турган. Ошолордун жанында жан жөөкөр болуп, кеңешчи болуп ушундай иштерди аркылуу атабыз. Түшүнүктүү. Биз дагы бир суроо узаткыбыз келип турат. Үй тиричилигине, деги эле үй тиричилик жумуштарына кандайсыз? Бош убактыңызда эмне менен алек кыласыз? Эми шаарда үй тиричилиги деле жок да. Шаарда тиги кабаттуу үйлөрдө турабыз. Анан үй тиричилигине баягы айыл да өсүп чоңойгондугуна байланыштуу тең элем баардык эле иштерди жакшы жасайм. Колуман көп эле нерсе келет. Чөп чабам, чөп жинейм, жер айдайм. Азыркы күндө деле айылда ушул мына Орозо маалында кечкисин концерт болуп аткан болсо, күндүз талаачылык иштер менен, суугат иштери менен алек болуп аттым. Алын эч кандай мындай эмеси жок. Быйыл эмне айдадыңыздар айылга? Быйыл негизи чөптөр бар. Ошол чөптөр деле суугарып койдук. Анан өзүбүздүн огороддо кичинекей баягы жертилкеге эмелерди, картошкаларды. Түшүнүктүү. Биз бул суроону сизге жөн жерден берген жокпуз. Бул программанын аталышы лайфхак шоу болгондугуна байланыштуу. Ошол бүгүн сизден бир лайфхак көргөн турабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Говорит ТВ маалымат агенттигинде лайфхак шоу программасында бүгүн эксклюзив. Анткени эстрада ырчысы Акбар Сүйүнбаев байкебиз телефону сууга түшүп кеткенде эң биринчи алгачкы кадамдары кандай болот, пайдалуу кеңеши көрсөтүп айтып бербекчи. Келиңиз анда Акбар байке. Эгерде сиздин телефонуңуз сууга түшүп кете турган болсо кандай? Дагы бир ирет салам достор. Бул биздин досубуз дагы, тең тушубуз дагы, көлөкөбүз болуп калган сырдашыбыз дагы телефон азыркы убакта абдан керектүү, анан абдан маанилүү. Анан биз ар кандай убактарда чалуулар келип калганда, шашылыш түрдө алынып калганда, сууга түшүп кетсе же балдар сууга салып, же балдар сууга салып берген болсо, мен сиздерге эң эле оңой лайфхак жолун көрсөткүм келет. Баардыгыңыздар билсеңиздер керек, эгер билбесеңиздер дагы фенди алабыз, жакшынакай фенди алабыз дагы. Эң биринчи жардамыбыз телефонго кургатабыз, иштетип. Бул алгач ачып албай деп атпы, э? Могул баардыгын баардыгын ачып алып ачып алып биринчи силкип, анан мындай силкип алабыз, анан батарейкасын дагы чыгарып алабыз. Мындай кылып батарейкасын чыгарып
Анан угатабыз. Негизи ысыгын чыгарбай деле койсо болот, себеп дегенде зыяндуулугу да тийип калышы мүмкүн. Муздак жел чыгаргыч менен эле ошол шашпай, кылдаттык менен суулар кайсыл жагында калып калышы мүмкүн. Ошолордун баардыгын жакшынакай кылып анализдеп, анан кургатабыз. Кургатабыз. Бир 10-15 мүнөттөгө чейин ушинтип кургатсаңыздар болот. Андан тышкары кубаттуулугун дагы алабыз. Кубаттуулугун дагы кургатабыз. Бул дагы өтө керектүү. Бул дагы иштебей калышы мүмкүн. Муну дагы кургатып алгандан кийин, кургатып алгандан кийин экону алып мындай кутуучага бир аз 300 граммдай күрүч салып, күрүчкө телефонду акырын салып койсоңуздар болот. Себеп дегенде көмүп салыш керек анда. Толук көмүп салыш керек. Анан себеп дегенде бул күрүч сууну, нымдуулукту өзүнө тез жана ошондой эле жакшы тартып алат. Ошон үчүн бул жакта бир 20 минутадан ашык турса дагы болот. Түшүнүктүү. Бул сиздин берген кеңешиңиз албетте сиздин көрөрмандарыңызга, жалпы көрүүчүлөргө дагы да болсо пайдалуу кеңеш катары колдонот деген ишеничтебиз. Негизи эле өзүңүз телефонун ушундай сууга салган учурларыңыз болобу? Балдарыңыз салып ийген? Канча телефонду негизи ушинтип? Эки жолу ушундай эмеге кабылып калдым. Телефонумду сууга түшүрүп алдым. Анан мен биринчисинде тездик менен алып, анан ушул кургатып фен менен кургатып андай көп деле билинген эмес. Экинчисинде ошол тездик менен алына албай калды биринчиден. Экинчиден шашылыш түрдө кургатып, баягы ичинде нымдуулук калып калган. Нымдуулук калып калган биринчи иштеткенде иштегендей болгон. Бирок ошо ичинде нымдуулук баягы таза тыкан кылдаттык менен кылбаганыбыз үчүн, мындай күрүчкө салбаганыбыз үчүн бузулуп калган. Ошол менен жанагы оңдоочу жайларга барып, андан кийин анан оңдоткон болчу. Түшүнүктүү. Андан кийин анан мына ушундай пайдалуу кеңештерди андан кийин анан ушундай кеңештерди кабыл алып жатам. Мындан тышкары жогоруда биз жана сүйлөшүп атканда да айттыңыз, күнүмдүк турмушта дагы кандай лайфхактарды колдоносуз? Негизи көп эле лайфхактарды колдонобуз. Негизи атын билчү эмеспиз, бирок көп эле колдончучубуз. Ошол эле мисалы үчүн вилканы ар кандай нерселерге колдонсо болот экен. Ошол эле убакта аны менен открывашка кылса болот экен, аны менен илгич кылса болот экен, жанагындай бет арчыларды ийле тургандай. Кыскасы, көп түрлөрү бар экен. Ошо бир эле биз жана колдонуп тамактандырган вилка менен көп нерсени кылса болот экен. Түшүнүктүү. Сиздин ошо бүгүнкү биз дагы өзүбүзгө эме үйрөнүп алабыз мындай сиз көрсөткөн лайфхакты. Анан сизге бүгүнкү ошол биздин эфирге келип катышып, убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Анан алдыда дагы чыгармачылыгыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Анан кыргыз элин сизге эркин микрофон Рамазан айы менен куттуктап, чоң рахмат. Баардыгыңыздарды ушул улуу ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кармаган орозуңуздар кабыл болсун, кылган тилектериңиздер дагы кабыл болсун. Элибизде, жерибизде тынчшылык болсун. Биздин кичине лайфхакыбыз сиздердин жашооңуздарга кандайдыр бир таасирин тийгизип, жардамын берген болсо, биз чоң жетишкендикке жетиштик деп ойлойм. Андан сырткары Говорит ТВ сиздерге дагы ийгиликтерди каалайм. Ар дайым ушу элдерге пайдалуу кеңешиңиздерди берип, пайдалуу жаңылыктар менен, жакшы жаңылыктарыңыздар менен жүрө бериңиздер. Чоң рахмат Акбарбайке. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Бизде бүгүн конокто маданияттын мыкты кызматкери, эстрада ырчысы Акбар Сүйүнбаев болду. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта калыңыздар.